Андан сырткары такфир — адамдарды капырдыкка чыгаруу. Мындайлар бизде деле бар, Кыргызстанда деле. Өзүнүн кийимине окшош кийим кийбесе, өзүнө окшоп чач койбосо, өзүнө окшоп сүйлөбөсө эле биздики эмес деп бөлүп алгандар чыгып калды. Динди монополия кылып алып, дин мына биз түшүнгөндөй болуш керек деп, өздөрү каалагандай фатва берип, адамдардын баарын адашууга кетти деп жүргөндөр не только бул террордук мамлекетте эмес, биздин деле жерде толуп жүрүп атышат мындайлар. Өзүнөн башканын баары ката. Өзүнүн ката экенин билбейт. Окуп аткан китебин түшүнбөйт, бирок мен туурамын деп даава кылат. Дин, сен карманган дин качан туура болот? Эки нерсе табылганда. Биринчиси, ыкыласың түз болуш керек, сенин ыкыласың түз, тууганым. Экинчиси, сен айтып аткан шарият динге туура келиш керек. Сеники туура келбей атат. Сеники туура келбей атат. Туура келбеген өзүң билбейсиң. Өзүң өзүң сооротуп туура дегениң менен эч убакта туура келбейт. Макиш көчөгө чыгып канаттарын боеп, короздукундай кылып узун куйрук жабыштырып алган менен ал короз болуп кетпейт. Ошондой эле сен туура эмес жолдо жүрүп, өзүң туурамын деп этикад кылып, сен ыкыласыңдын түздүгү болбосо дагы ал нерсе туура болуп калбайт. Шариаттын китебинин эрежесине туура келгенде гана ошондо туура болот. Ал сага жагабы, жакпайбы — башка маселе. Өзүң билбейсиң, өзүңө каалагандай жаккандай которуп алып, котормо китеп менен адамдарга маселе айтасың. Адамдардын адашып кеткен, туура эмес, мына мен туурамын дейсиң. Жок, урматтуу бир тууганым, сен хавариж болуп кетип атасың. فَإِنْ تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Тавба сүрөсүнүн 5-аятында айтат Кудай Таалам: эгер тобо келтирип, намаз окуп, зекет беришсе, жолдоруна тоскоол болбогула. Албетте, Аллах Таала өтө кечиримдүү, өтө ырайымдуу дейт. Эгерде бир адам намаз окуп, зекетин берип аткан болсо, тобо кылып аткан болсо, аларды капыр деп айтпагыла. Алардын жолун тосуп, сен капырсың дебестен, алардын жолун кое бергиле, алар каалаган иштерин кылсын дейт. А бирок ислам анткен жери жок. Жок, булар капыр деп атат. Намаз окуп атат, орозо тутуп атат, адашкан жери бар, туура. Бирок аны менен капыр болуп кетпейт. Жок, булар капыр деп намаз окуп атса деле болбой эле эмне апарып өлтүрүп аткандар, жок, булар капыр деп капырга чыгарып аткандары бар. Бухаридин китебинде Пайгамбар алейхиссалам айтат: силердин шоруңар курусун, байкагыла, менден кийин бири бириңердин мойнуңарды кыйган капыр болуп кетпегиле деп айткан. Ушундай бир заман келет, адамдар өзүнө жакпаганын баары адашкан, бидатчы, далалатчы, капыр болуп кетти деп айтып баштайсыңар. Антип бириңердин бириңер мойнуңарды кыйбагыла дейт. А ислам мамлекетинде адамдардын бардыгы эле капыр, ошол жака көчүп барган адам гана дурус, калгандын бардыгы дурус эмес деп ачык эле айтып атышат. Аллах Таала Ниса сүрөсүндө мындай дейт: وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. 93-аятта ким бир момун адамды атайлап өлтүрсө, анын жазасы тозок. Анда түбөлүккө калат. Аллах Таала ал адамга каарданып, каргыш айтат жана ага чоң азапты даярдап коет дейт. Башка бир хадисте, Бухарийде Пайгамбар алейхиссалам айтат: ким өз бордошуна о капыр десе, экөөнүн бири ошондой болот деген дейт. Жанагы бизде капырайя деген сөз бар. Капыр деген сөз бар. Туура эмес. Бирөөгө капыр деп айтсаң, ошол чындап капыр болгон болсо сөзүңөн кутуласың. Эгер ал капыр эмес болгон болсо сөзүңө тутуласың, ал өзүңө кайтып келет. Адамдын оозунан чыккан эй капыр деген сөз эч убакта бош калбайт. Сен айткан адамга тийиш керек. Эгер ошол чындап капыр болсо, капыр болду, сен бүттүң маселең. Эгер ал капыр эмес болсо, сен өзүң капыр болосуң деген сөз. Кудайым сактасын. Анткени мусулман адамды капыр деп айтуу бул өзү капырчылык. Күфүр ошо. Мына ошол, урматтуу бир туугандар, күфүр.